Assalamu алейкум, арбаңыздар. Уюткулуу кыргыз журтум. Жаштар сүйлөсүн теле долбоору Талас областына караштуу Кара-Бура районунун жалпы ынтымагы бар. Ошондой болсо да ушул ынтымактын негизги максаты, келечеги, эртеңкиси жөнүндө сөз кылабыз. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Анда урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу жаштар, ушул ынтымакты негиздеп, ушул элдин келечегин, эртеңкисин ойлогон биздин Дүйшөн агайыбыз бар бул жерде. Дүйшөн Кушбаков агай. Анда сөз сизде. Ушул Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, Кара-Буралык туугандар. Дагы бир жолу бүгүнкү турнирди тынч аман эсен, жакшынакай ден соолукта жүз көрүшүп, ушул жерде өткөрүп атканыбызга дагы бир жолу Кудайга ыраазычылыгымды билдирем. Анан экинчиси, бул жерде бүгүнкү биздин турнирди өткөргөнгө уюштуруп аткан Аманбаев айылынын азаматтарына, жигиттерине дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Ынтымактын оюн боюнча айта кетсем кыскача, бул 2 жылдан бери өтүп келатат, бардыгыбыз билебиз. Ар бир айыл өзү эстафета катары алып өткөрүп атабыз. Бул оюндун өзүнүн негизги максаты жаштарды, мына Кудай буйруса, жаштарды ынтымакка чакырып, ден соолукта болуп, дайыма өзүнүн бош убактысын көрүнгөн жерде тамеки чегип, насыбай атып, арак ичип жүрбөй, мына жакшынакай болуп, ден соолугун чыңап, ушундай жакшынакай жаштарды бири-бири менен таанышып, спорт аянтында жолугуп, арабыздан мынакей Кудай буйруса биздин Кара-Бурадан, Талас жеринен, негизи өзү кыргыз элинен чыккан баатырларды биз мындан ары дагы тарбиялашыбыз керек. Ошого болгон аракет бул. Бүгүнкү күндөгү болуп аткан спортко байланыштуу иш-чаранын бардыгы ошодо. Кара-Бурадан мисалы буйруса бизден баатырлар чыккан. Мына кече эле жакында Кудай буйруса юбилей болду Чыңгыз Төрөкуловичтин 90 жашы. Чолпонбай баатыр бар бизде. Манас атабыз чыккан Талас жерден. Мына Кудай буйруса эртең эле ушул турган жаштардын арасынан Манас атабыздай баатыр, Чыңгыз атабыздай дүйнөнү дүңгүрөткөн Чолпонбай атабыздай баатырлар чыкпайт деп ким айта алат? Бешикте баланын бек болорун ким билет дейт. Мына ушу арабызда, балким биздин арабызда тургандыр. Чолпонбай атабыздай баатыр, Чыңгыз атабыздай дүйнөнү дүңгүрөткөн жазуучу Манас атабыздай баатырлар тургандыр. Мен ушу ынтымакты уюштурганда Кудай буйруса бысмылда деп туруп, арабыздагы баатырларды спорт тармагынан болобу, маданият тармагынан болобу, кайсы тармактан болсо дагы чыксын деген үмүт менен баштагам. Кудай буйруса ошого жетебиз. Баракелде. Анан бизде адет болуп калгандай, мына ушул уюштурган оюнду уюштурган айылдын өкүлүнө дайыма сөз берилет. Аманбаев айыл өкмөтүнөн мынакей уюштуруп аткан азаматтардын атынан сүйлөп коесуң деп. Бүгүнкү спорт катышуучулары силерди чын жүрөктөн куттуктайм. Могу Дүйшөн ака айтып кеткендей болуп туруп, жанагы ар бир айылдан негизи ааламга жол айылдан башталат деген Чыңгыз Айтматовдун сөзү бар. Ошонусу кандай дегендей туруп, могу спорттон болобу, маданияттан болобу, ишкерликтен болобу, любой тармактан алып келсе де ошо айылдан баштап үчүн баардыгыңарды бүгүнкү могу кечеге келип кошулуп атканыңар барыңарга куттуктайм. Могу бүгүнкү оюндун күчтүү жеңсин. Ошо барыңарга ден соолук, иман, Дүйшөн акеме ийгилик. Ушу кармаган мени нашы бекем кармаңыз да, муну дагы дүйнөлүк деңгээлге жеткизүүгө аракет кылабыз. Ар бир айылдан, ар бир командадан балдарды топтоп алдыңкы лигага, топ лигага чыгарганга сизге мен кошулам, дайым колдойбуз.
биз айыл өкмөтү Аманбаев айыл өкмөтү коттойбуз. Рахмат. Рахмат. Жаштардын атынан. Ассаламу алейкум, туугандар, достор. Бүгүнкү оюнубуздун ачылыш аземи менен куттуктайм сиздерди. Келип бергениңиздерге рахмат. Спорт өмүрдүн булагы дегендей, бул биринчиден байкелерге чоң ыраазычылык. 2 жылдан бери башын кармап, ынтымакты чогултуп, шерине кылып бири-бирибизге өткөзүп бергенге. Бул чоң жоопкерчилик. Сиздерге рахмат. Анан баарыбызга ушул жерде ден соолук каалайм. Спорт менен машыгып, берден атайын бул максаты бири-бирибиз менен таанышып, ынтымак түзүп Кара Бура районун дос күтүп, ошолубуз ынтымагыбыз бекем болсун Кара Бура районунун. Баарыңыздарга бүгүн Аманбаев атынан келип бергениңиздерге чоң рахмат, ийгилик каалайм сиздерге. Чоң рахмат. Дүшөн агай, анда белектерди берсек. Урматтуу туугандар, бизде мына адат болуп калгандай, ар бир айыл мурдагы айылдыкын бизде мыкты оюнчулар бар. Ошолордун жазылган берде ыраазычылык диплом 1 орун, 2 орун деген ошо белектерди берип коюуга уруксат эткиле. Анан дагы бир аз кыскача айтып кетейин. Бул спорт өмүрдүн булагы деп мына иним айтып кетпедиби? Спорт өмүрдүн булагы, спорт бар жерде бардыгы, ынтымак да бар, ийгилик да бар. Да, 1 орунду алгандыгы үчүн өткөн оюнда Аманбаев айылы 1 орунду алган. Кана келгиле, куттуктайбыз. 1 орунуңар кут болсун. Дайыма Кудай буйруса жеңиштин үстүндө жүргүлө, ийгиликтин үстүндө жүргүлө. Баракелде. Спорт Азамат. жана үй-бүлөлөрдө кайсы жерде болбосо биринчи жеңиштин үстүндө жүргүлө. Жакшы. Бар болгула. Так, ошондой эле арабызда мыкты коргоочу деген коргоочу оюнчулар бар. Кылычбеков Валихан. Баракелде. Валихан, сага чыңдөн соолук, узун өмүр каалайбыз. Сен только футболдо, бир гана футболдо коргоочу болбой, жаш экенсиң, Кудай буйруса, алдыда келечек алдыда мекениңди алдыга сүйрөп, мекениңди мыкты коргоочуларынан бол. Кыргызстандын коргоочусу болсун. Баракелде. Азамат. Ошондой эле жаштар арасында мыкты оюнчу деп Байызбеков Алик деген азамат. Байызбеков Алик мамлекеттин ичинде дени сак жигиттер менен, жаштар менен мамлекеттин да дени сак болот, келечеги кенен болот. 3 орунду өткөн оюнда улуулар арасында Сулуу Маймак айылынын азаматтары алган. 3 орунду куттуктайбыз. Атын азаты жарашкан Сулуу Маймак. Сулуу Маймактын азаматтары. Куттуктайбыз. Кудай буйруса эмкиде 1-чини алгыла. Тилектешпиз. Ошондой эле жаштар арасында 3 орунду Жоондөбө айылы командасы Айбек. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Орун кут болсун. Кудай буйруса эмкиде 1-чини алганга биз да силерге каалайбыз ошону. Анан бардыгыбыз эле мыкты оюнчу, мыкты нападающий боло бергенде артта бирөө болуш керек дарбазада. Ошондой эле мыкты дарбазачы деген наамга Тойчубеков Медер деген азамат бар экен арабызда. Мыкты жигит. Канаке. Кана белегиңер кут болсун. Капитаны алып кой. Так, ошондой эле арабызда үн десе үн, оюн десе оюн. Анан дагы балдарга өзүнүн үлгүлүү жүрүшү менен бизде Ажибеков Орол деген мыкты оюнчу жигитибиз бар. Баракелде. Дайыма түз сүйлөп, оюнду да түз шарты менен көргөзүп, балдарга үлгү болуп жүрөт. Куттуктайбыз. Орол мыкты оюнчу деген наам менен. Дагы бизде мыкты оюнчулар, мыкты баатырлар көп экен. Мыкты коргоочу деген Батырбеков Максымбек деген азамат бар экен берде арабызда.
Куттуктайбыз. Белек кут болсун. Кудай буйруса ушундай эле коргоочу жанагындай мамлекетти ата мекенин коргогон азаматтардан боло бергиле. Анан улуулар боюнча өткөн турнирде биринчи орунду Акжар айылынын жигиттери алган. Сумкарлары. Демек китептерден бересизби? Анан мынакей ушу китепти окуп бир сыйра жакшылап Кудай буйруса. Календарь. Анан ошондой эле биздин дагы бир мыкты дарбазачыбыз бар экен. Дарбазачы мыкты болбосо эч кандай нападающийлер жеңишке жетиши кыйын болот. Тепкен топтун бардыгы эле дарбазага кире берет. Ошон үчүн берде Мээрман деген Алпышбаев Мээрман деген азамат жигитибиз бар. Куттуктайбыз. Аманбаев айылынан. Жеңиш кут болсун. Так. Ошондой эле экинчи орунду алгандыгы үчүн Сулумаймак айылы. Куттуктайбыз. Мынакей. Өткөн. Мынакей. Орол. Куттуктайбыз. Урматтуу туугандар, урматтуу жигиттер, мынакей бизде мындан тышкары дагы өзүбүздүн кара бура сыймыгы деген биздин өзүбүздүн медалыбыз бар. Өткөн турнирде арабыздан чыккан 3 жигитке тапшырганбыз. Эми бүгүн дагы мынакей эки биздин арабызда кара бура туугандарыбыздын арасында суурулуп чыгып келаткан мыкты азаматтардын бири мынакей Ырыскелди Тыныбеков деген. Өткөн олимпиадада Кудай буйруса кече жакында эле куттуктайм. Кече жакында эле мыкты оюнчу деген наамды утуп алды. Азамат Ырыскелди Кудай буйруса олимпиадада Россияда болгон олимпиадада орустар менен Россия менен хорваттардын оюнунда топту алып чыккан азамат жигит мынакей Ырыскелди Тыныбеков. Баракелде, кыргыздын сыймыгы. Бул жигит Кудай буйруса Англиядан келип тренерлер да. Вот ошону кыскача өзү айтып кетсин эмне кандай тандалып алганын. Баракелде, кандай? Сүйлөп коем, мына кыргыздын баатыры мына чыныгы. Оюңду, Медалдын көөлүгү. Силердин демиңер буларга дем берет. Баракелде. Анда мына микрофонду колго алабыз мына. Буюрса Кыргыздын жылдызы, Кыргыздын келечеги Ырыскелди. Мынакей буюрса сен ошол дүйнө эли бул жактан кыргыз эли сыймыктанып атты да. Анан сенде кандай толкундоолор болду? Ошол толкундоолордон бир аз айтып өтсөң. Чемпионат мирага барганда мен абдан толкундандым. Анткени мен жакшы чыгарсамбы деп топту көтөрүп чыгып атканда колуман топ түшөйүн деп кетти. Толкунданып, Ошо Кара Бура районуна бүт талас элине рахмат, ушу кыргыз элине баары добуш берип мага колдоо көрсөткөн. Ошо силер жок болбосоңор мен утулуп да калмакмын. Келечекте кандай пландарың бар? Кыргыз эли эмне дейсиң? Ошо кыргыз элин мен аябай жеңиштерге жетким келет, аны кыргыз элин өнүктүргүм келет. Жакшы, ушунакей буюрса, ушул Ырыскелди баатырдын бул жерде атасы да турат. Ушул байкебизди чакыралы. Анын дагы бир экөө сөзүн укпасак болбос. Ошондой болсо дагы ошол баягы атанын баласы, кыргыздын баласы. Келиңиз байке. Мына белектер куттуу болсун. Мынакей өзү негизи бала тарбиялаш өтө чоң бул мурас. Ошондой болсо дагы сиздин да бир экөө сөзүңүздү уксак, кандай болуп барып калды? Азыр кандай болуп атат? Туугандар, кара буралык туугандар, мына тууган болуп калдык. Азыр бүт айылдын ар бир баласын таанып калдык. Жакшы Дүйшөн агайга рахмат. Ушу баарын уюштуруп, ушунча баланы чогултуп, ушундай турнирлерди өткөрүп атабыз. Мен уулум боюнча айтсам, өзү Кыргызстандын 14 жаштагылар арасындагы курама командада ойнойт. Кыргызстан боюнча тренери Букуев Нурлан деген жакшы жигит экен, кыргыздын жигити экен. Ошо балдарды өстүрүп атат жакшы.
Ошо чемпионат мирага өзү 232 страна член экен. Ошонун арасында Кыргызстан дагы бар экен. Ошон үчүн бизде да мүмкүнчүлүк болду ошо балдарыбыз өзүнүн күчүн сынаганга. Ошол ар бир мамлекетте ушундай иш-чара өткөн. Иш-чара ар бир мамлекеттен бирден бала көрсөтүлгөн. Ошол топ алып чыкканга. Ошо балдардын арасынан анан видеолорун, фристайлдарын алып алышпан өздөрүнчө дагы таңдап 68 бала өткөн да. Ошо 230 странанын арасынан. Анан эң жогорку көрсөтүш менен өткөндүктөн 1/4 чыгышты. Ылдыйрактары башындагы групповой оюндарга. Ошо биздин Кара Бурадан баягы таланттар чыгып келбедиби? Азыркы эле айтып өтүп кеткен Чыңгыз Айтматовубуз дүйнөнү таанытып атат. Манас атабыз, Чолпонбай атабыз. Ошол бизден дагы деле чыга берет экен буйруса. Чыга берсин. Аккан арыктан суу агат дейт. Ошо Кара Буранын ынтымагы ушундан мындан да бекемдей берсе, буйруса мындан да жакшы ийгиликтерге жетишебиз. Жакшы, азыр мынакей ушул Ырыскелдичи могул топту кантип кармап чыктың бир көрсөтүп койчу биздин теле көрүүчүлөргө. Баягы топ кармаш деле оңой эмес, жигиттер. Кантип кармадың, кантип мынакей. Мына ушинтип келип, мына жигиттер. Дем берип турбайлы мынакей. Анан Кудай буйруса. Эми Ырыскелди өзүңөр көрдүңөр, Кудай буйруса, мына келечеги кең азамат жигиттердин бири. Өзү сөздү көп сүйлөй албаса дагы бизде иш менен көргөзөт. Мына биздин Ырыскелди футболду жакшылап ойногондугу менен гана көргөзөт, ийгилик сага. Жакшы, тиги белектенден беребиз, ыймандарагы. Ыйман адамды султан кылат дейт. Анда мынакей экинчи биздин ушул белек ала турган жигитибизди чакырып алсак. Ассаламу алейкум туугандар. Бул эмени ушул ынтымактын катышуучулары барыңарга ден соолук. Бул жерде Кара Бурада дагы көп чыгаандар чыккан. Анын арасынан дагы жаштарыбыз чыга берет деп ойлойбуз. Мынакей аста көрдүк, мына Ырыскелди баласы. Ырыскелдиден да башка мурун 3 балбаныбызга белек тапшырганбыз. Кара Буранын сыймыгы деген наам тапшырганбыз. Ошонун арасында дагы бир Чолпонбай айылынын жигити, кулуну Дүйшөнбеков Азиз. Баракелде. Мынакей. Бул жигит тайквондо боюнча 36 медали бар. 36-нын 16-сы алтын медаль. Дагы бир жакшылап куттуктап койсок болот. Бир жуманын ичинде абсолютный чемпион деген кур алды. Курду эми бул жерде БГУ кайсыл эме? БГУдан ошол жерге алып барып коюптур. Ал финтектен алып чыгууга мүмкүнчүлүк болбой калды да. Эмесе бул жерге алып келип көрсөтмөкпүз. Дагы бир жолу куттуктап тапшырып коелук. Баракелде. Куттуу болсун. Бул ийгиликтер токтоо болсун. Кыргыздын сыймыктары мынакей, ушул жигиттер буйруса Кыргызстандын байрагын көтөрүп аткан биздин жигиттер. Дагы ийгиликтерге жетише берсин, дагы Кудай кааласа, Кудай буйруса, бул жигиттер менен токтоп калбай, астыда мынакей келечекте жаш балдар келатат, ошолордон да чыгаандар, батырлар чыга берсин. Куттуктап коебуз баарыбыз. Жакшы, анда бир эки ооз сөзүн уксак. Батырдын. Ассаламу алейкум. Барды келгендериңерге рахмат. Ушундай кубанычтамын. Билген эмесмин. Биринчиде ата-энеме рахмат. Турган атама рахмат. Ушундай мени кичинекей кезимде ушундай спортко түртүп, туура жакка түртүп, ушундай мотивация берип, жакшы болуп өстүп. Мага айтканына чоң рахмат да бир жолу. Анан кийин бардыңарга ден соолук, ушундай калбай ушинтип чогулуп жүрө берейик. Кол бошогондо келип туруп ойноп кетейик. От души ойноп, без травмы. Ынтымак болсун. Чын дилден, баракелде. Мынакей, жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет дейт, урматтуу туугандар. Лучший!
Дүйшөн агай, сиз дагы эми бир эки ооз сөз кошпосоңуз болбой калды го. мынакей биздин мыкты азаматтар дагы, мен ойлойм, биздин кыргыз эли баатырларга бай эл да, анын ичинде талас эли дагы. Биз башка региондорго, башка аймактарга өзүбүздүн ынтымагыбыз менен, өзүбүздүн маданиятыбыз менен үлгү болушубуз керек. Анын үчүн биз дайыма жакшы ой ойлоп, туура сөз сүйлөп, өзүбүздү жакшынакай үлгүлүү алып жүрүшүбүз керек. Мен ошого бардыгыңарга ден соолук каалайм. Бардыгыңарды спорт менен, дайыма спорт менен алек болуп, дайыма жакшы адамга жакшы каалоо тилек каалап, жакшы сөз айтып, ата энеңерди, бир тууганыңарды, элибизди, жерибизди, жана бизге окшогон акелериңерди сүйүнтүп жүрүшүңөргө мен каалап кетет элем. Чоң рахмат. Келиңиздер, ынтымак жөнүндө сүйлөшүп берели. Ынтымактын мынакей бул жеринде өзгөчөлүгү бар. Ынтымак дегенде 30тан өйдө бир тайпа, 30тан ылдый бир тайпа. Ошондо канча команда ойноп атат Дүйшөн агай? Бүгүнкү турнирде Аманбаев айыл өкмөтү өткөрүп атат. Аманбаев айыл өкмөтүнүн жигиттерине дагы бир жолу ыраазычылык. 12 команда жаштарда, улуулардан 6 команда оюн болуп атат, оюн жүрүп атат. Кудай буйруса, мына азыр билине баштады ким мыкты экенин. Да этегине чыкканда көрүнөт. Эми ошо Темирлан айткандай, ар бир айылдан чыгып бири-бирден өздөрү каалоо тилеген айтып койсок экен. Жакшы, анда дин аалымы, теолог, Кыргызстан Ислам университетинин ага окутуучусу Улан Ушпов агабызга да ошо ынтымак жөнүндө мынакей эртеден бери кеп козгоп атабыз. Сөз сизден да. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Өзүм Көлдөн болом. Көлдө ошо жанагы бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюн өткөн Кырчын жайлоосунун этегинде жайгашкан Кожоер айылынан болом. Беш ата Кожоерден Садыреке айылынан болом. Атым Улан, өзүм Кыргызстан Ислам университетинде сабак берем. Анан биз көп жылдан бери ушу мына Дилмүрөгү менен Темирлан баатырлар менен кызматташып келатабыз жакындан. Көчмөндөр оюнунун башталышы башаты Көкөтөйдүн ашынан да турабы? Манас эпосун өзүңөр жакшы билип бергенде. Көкөтөйдүн ашы чоң чатактын башы деп айтылат. Бирок менин оюмча бүгүнкү күндө биз лозунг кылышыбыз керек. Көкөтөйдүн ашы көчмөндөр оюнунун башы деп. Ушул сөздү биз көбүрөөк айтышыбыз керек. Көкөтөйдүн ашы көчмөндөр оюнунун башы. Кыргыз баштады дүйнөгө. 2-3 жол уюштуруп, мына түрктөргө бердим. Түрктөр 2020-да кандай уюштурат көрөбүз. Барып конок болуп келебиз. Мына түркчө үйрөнүп атышат. Атайын барып көрүп сүйлөшүп келебиз деп. Буюрса, түрктөр дагы кыргыздардын жардамы менен жакшы деңгээлде уюштурат деп, анан дүйнөдө келечекте ошол жанагы дүйнөлүк олимпиадалар бар. Кышкы дүйнөлүк оюндар, олимпиадалар, анан жайкы болуп. Биз ошого мына өзүбүздүн салымыбызды кошуп, ата бабабыздын буюрса татыктуу урпагы бололу деп ошол оюндарды баштадык. Мына ошонун үлгүлөрү баягы кыргыз күрөш болсун. Илгертем өзүңөр билгендей, кыргыз күрөшүндө ошо таластыктар менен лейликтиктер күрөшүп келген. Туурабы? Андан кийин эми азыр кыргыз күрөшү жалпы кыргыздын күрөшү болуп, буюрса көчмөндөр оюнунда биринчиликти жалаң кыргыздар алды. Спорт жагынан, илим-билим жагынан, маданиятта бардык жакта буюрса өнүгүүлөр болуп атат. Бул жетишсиз да. Ошон үчүн мен ушул нерсени да сунуштап кетем. Бул мен өзүм айылдаштарыма да сунуштагам, бирок муну уюштуруп аткан жерлер бар билбейм. Өзүбүздүн чакан айылыбыздын ар жылы этно фестивалыбызды уюштурушубуз керек. Сөз түрдө айылга барып, ошол айылда ошол жайкысын май болбосо да июнда, июльда, августта бир күнгө, 2 күнгө, балким 3 күнгө созулган туурабы? Ат оюндары, күрөш, ошондой эле турнирлер болушу мүмкүн. Анан ошол жерде бүт айылдан чыккандар, залкарлар болсун, айылдын жаштары барсын, бардыгы бар ошол жерде бири-бири менен таанышып, отурушуп турабы? Санжыргалуу кептер айтылсын, тарых санжыры айтылсын, улуу муун менен кичүү муун бири-бири менен болгон ынтымак биримдигин бекемдеп, ошондой бир жакшы маалада бир жакшы фестивалдарды уюштурсак, айылды ынтымак биримдик алып келет. Спорт айылды ынтымак биримдик алып келет. Ушундай жакшы баягы жыйындар, ысырап корчулукка барбай турган, бизди биз кыла турган ушундай жакшы иш аракеттерди жасашыбыз керек. Муну мына силерден кара бурадан көрүп атам. Буюрса силер башкаларга үчүн дагы өрнөк үлгүсүңөр. Силерге жугуштуу болсун. Башкаларга жугуштуу болсун. Буюрса кара бура өзүнүн ушул футбол турнири боюнча өзүнүн курама командасын даярдап турабы? Андан кийин Талас өзүнүкүн даярдап, Бакай ата өзүнүкүн даярдап, Андан кийин Манас район өзүнүкүн даярдап, ушу 4 райондун ортосунда дагы бир чемпионат болуш керек. Андан кийин бүткүл республикалык деңгээлге өсүш керек. Муну башында баштап берген именно сиздер болуп каласыздар. Ошондой демилгени көтөрүп, ошондой деңгээлде уюштуруш керек деп ойлоймун. Чоң рахмат.
Чоң рахмат мынакей баягы сонун керемет сөздөр болду. Баягы күмүш сурга бул эми айылдардан урматтуу капитандар келгиле. Сүйлөйм дегендер мынакей ынтымак деген эмне деп атабыз? Ассаламу алейкум. Чоң Карабура районунун туугандары. Силерге рахмат ушинтип келип берип убактыңарды бөлүп ошол жерге келип футбол ойноп бергениңерге. Анан кийин ынтымак демекчи, могу Дүшөн акеге чоң рахмат. Бул ынтымакты ушу Дүшөн акенин демилгеси менен эле баштап, анан кийин ар бир айылдан бизге окшогон капитандарды даярдап, күнүгө бир күндө 4-5 жолу WhatsApp'тан меме жазып, баары демибизди козгоп кайра. Бирөөгө жакшы көрүнүп, бирөөгө жаман көрүнүп. Бирөөгө жакшы көрүнүп, бирөөгө жаман көрүнүп, бирөөдөн тиги бул кылып. Бирок ушундай ынтымак керекпи же кереги жокпу? Бул ынтымак келечеги кандай болот эми? Бул албетте керек. Бул ынтымак в общем мен оюмча бул өнүгүп келатат. Биздин Карабура меме боюнча. Андагы бул өнүккөн сайын ар бир мен даже өзүм айылдаштарым эле. Анан кийин баада бир Дүшөн аке айтып кетти эле. Дагы ушуну биз өзүбүз ойнотабыз. Азыр 2 группа ойнотобуз. Ойнотобуз жаштар анан 30тан ары болуп ойнотобуз. Анан кийин баа Дүшөн аке бир меме козгоп кетти эле. Жаш балдар, даже жаш балдар мындай балдарыбызды алып келсек, ушу жерге дагы аларга дагы в общем бир ойын болобу, 2 ойын болобу, аларга дагы коюп берсек, ушинтип чоңое берет эле деген. Башка Кыргызстандын башка мемелерине дагы бизден үлгү болуп кетеби деген. Баракелде, керемет. Буюрса, башкалар да өрнөк алат деген. Келиңиздер. Саламатсыздар, урматтуу туугандар. Чолпон Бай айыл өкмөтү. Биз кыргыздар, биз кыргызбыз, бир уч эле саныбыз, тоо аралаштоодон бүткөн жаныбыз. Төрөлсөк тоодо төрөлүп, бөлсөк тоо тайнабыз барыбыз дейт. Баягы Чыңгыз Айтматов айткандай, ааламга кеткен алыс жол айылдан башталат дейт. Ушу кичинекей айылдан башталган жол бул эми как бы мындай тарап кетиш керек да. Баягы ырыс алды ынтымагың жок этек жеңин жыртылат дейт. Ынтымак жакшы, ырт жакшы, ынтымактуу журт жакшы дейт. Ушу кичинекей ынтымак бара өсө берип, чоң ынтымакка айланыш керек. Ушул спорт деген балдар биздин келечегибиз. Ушул келечектеги чоң үмүттөндүргөн жакшы мыкты жигиттер чыксын арабыздан. Рахмат. Баракелде. Фархат мырза. Чын азырда жогоруда акебиз жакшы айтып кетти. Ырыс алды ынтымак ааламга жол айылдан башталат деп айтылган бекеринен айтылган эмес. Мына ушул ынтымагыбыз 2 жылга чамалап калды. Алгач баягы биринчи оюндарда бири-бирибизди тааныбай коколуп атсак, таластыктар билесиңерди өзүңөр. Азыр мына баарыбыз сый мамиледе болуп калдык. Бул эми Карабура району эмес, камыр жумур болуп мындай ага эне болуп жакшы жашан, ынтымактын негизги эмеси ушул. Анан кийин мына Карабура районунда атабыз. Астыда мына өткөндө ушу сүйлөштүк. Буюрса жакында Бакай Ата районунун, Талас, Манас районун кошобуз. Анан кийин ушу жакшы бир балдардан, ар бир айылдан бирден жакшы ойногон балдарды чыгарып, анан кийин мындай максатты бийигирээк коюп, дагы өзүнчө бир чоң республикалык маанидеги турнирлерге чыкканга даярдап атабыз. Негизгиси бул ынтымак. Ынтымагы бар элдин ырысы кемөйт. Ошол себептен мынакей ушул ынтымагыбыз кут болсун, таза оюн болсун. Ушинтип жүрө берели, келиңиздер. Рахмат, айтканыңыз келсин, ынтымак болсун. Саламатсыздар, Кайнар айыл өкмөтү. Ушул уюштуруп аткан чоң агайларга, Дүшөн агай баш болгон, дагы ушул келип аткан оюнчулар баарыңыздарга рахмат. Негизи оюн эмне болуп атат? Бул ынтымак. Пайдасы ынтымагыбыз, бири-бирибизге жакын болуп атабыз, таанып атабыз. Максатыбыз бирөөлөргө ушул үлгү болуп атабыз. Мисалы, буякта башка айылдарды таанып атчык, бири-бирибиз менен сый болуп, таанып, башка жактан да жолугуп калсак, салам алейкум болуп, бир туугандай эле болуп калдык да. Ошо уюштуруп бараткан агайларга чоң рахмат. Ишиңиздер ийгилик. Жакшы. Ассаламу алейкум. Туугандар, Сумайма айыл өкмөтү. Биринчиден ырыс алды ынтымак дейт. Ынтымагыбыз арта берсин. Мына 2 жыл мурун көчөдөн өтүп баратсак, бири-бирибизди таанып атчык. Бүгүнкү күндө коюп кетип, көчөдөн көрсөк, бир тууганыбыз менен учурашкандай учурашабыз бүгүнкү күндө. Ошол кызмат, ошого мына себепкер болгон агайыбыз, Дүшөн агай, миң мертебе ыраазычылык айтабыз. Мисалы, бул башты деле бириктирип чогултуш деле оңой эмес. Тем более бул жерде ынтымак куруш турабы туугандар, ошол ынтымагыбыз арта берсин. Ынтымак бизде гана калбай, эми балдарыбызга да өтүп беребиз. Кудай буйрса, балдарыбызды алып келип ойнотобуз, тааныштырабыз. Баракелде, эң сон. Ошон үчүн ырыс алды ынтымак, дагы бир жолу ынтымагыбыз артып, оюндар чоң рахмат. Белек мырза.
Ассаламу алейкум, бир туугандар. Ушул жакшы күндө турабыз бүгүн. Кудай таалам баарыбызга ушул күндү кут кылсын. Анча-мынча сүрдөп кетип атабыз, кечирип койгула. Мына агай эч качан арыбаңыз. Кудай таалам сизге ден соолук берсин. Биздин жаныбызда дайыма эле күлүп берип жүрө бериңиз. Жакшы акыл насааттык айтып. Ошол мен дагы бир нерсебиз бар эле, келсең Бекжан. Мына Кудай кааласа биздин Кара Бура районунун Бакыян айылынан мынакей жакшы жигиттер, мыкты спортко көңүл бурган жакшы жигиттер олимпиадага каттанып атат жакында Кудай кааласа. Анан ушулга бир жакшы бата, жакшы тилек кылып койсоңор, ошол да биздин өтүнүчүбүз. Анда өзүнө сөз берсек, кайсыл түрдөн эмне боюнча өзүңдү тааныштырып кененирээк. Ассаламу алейкум, Кара Бура районунун туугандарыбыз, буюрса, могу 12-ден 18-не чейин өтчү Румынияда 23 жашка чейин чемпионат мира болмок. Буюрса ошол жакка барабыз. Вольный борьбадан. Эркин күрөш боюнча 74 кг салмакта барам. Да, биздин айылдан Орозбеков Ислам деген бала бар. Ал 70 кг салмак барат. Буюрса Бакыян айыл Кара Бура районунан 2 бала бар атабыз. Баракелде жигиттер. Ийгилик. Кудай урса. Ассаламу алейкум. Аманбаев айыл өкмөтү. Барыңыздар, куш келиңиздер. Ушул Дүйшөн агайга рахмат, ушу оюнду уюштуруп, оюндун башынан баарыбызды тааныштырып ойнотуп аткан. Анан буюрса быйыл Кара Бура району ойноп атсак, жазында общий Талас областын ойносок, күзүндө буюрса общий Кыргызстан менен ойноп калабыз деген ниетибиз бар. Кудай буюрса. Барыңыздарга ден соолук, спортсмен болула келечекте дагы. Жакшы. Молла Асанга уруп коелу. Ассаламу алейкум, туугандар, жердештер. Ошо баарынан биринчи айтарым ошол эле, ошо агайлар баштап берген агайларга чоң рахмат айткыбыз келет. Ошол биздер баштап берген нерсени бизде жаштар ошо улантканга аракет кылабыз буюрса. Анан ошол бес районду бириктирген силерге өтө чоң рахмат. Дагы улуу байкелерге дагы рахмат айтат элем. Силерге достор ийгилик, үкөм, сага да ийгилик. Баарыбыз биригип спортто жана ден соолук чындап аман эсен жүрөлү. Ассаламу алейкум, Кара Бура районунун жалпы жаштары жана биздин байкелер жана агалар. Бүгүнкү ынтымак оюну аябай жакшы өтүп атат. Иншалла эч ким травма алмай, эч ким эчтеке болбой. Мен алгач эле баарына биринчи Аллах Таалага шүгүрчүлүк келтиребиз. Эмнеге дегенде бизге ден соолук берип, ушул нерсеге алып келип аткан. Экинчиден уюштуруп аткан ушу Дүйшөн байкеге жана бул байкенин да жанында жүргөн чоң байкелерге Аллахтын ыраазычылыгы болсун барга дагы. Жана дагы айтылат го, бир хадисте айтып кеткен экен да. Ким дейт да, бир жакшы ишти баштап туруп, эгер көз өткөзө турган болсо, ал адам өткөзсө дагы анын артынан сооп уланып кете берет дейт. Неге дегенде, ал жакшы иш баштап койгон дейт да. Дүйшөн байке азыр жакшы иш баштап койду. Иншалла биз жаштар колдон келишибизче эмес, колдон келбегенде аракет кылып туруп, бул нерсени кийинки жаш балдарга аманат кылып өткүзүп беребиз. Жана дагы мен кийинки нерсем бул эки жаш балага айтып кетким келет. Буларга дагы Аллах ыраазы болсун силерден. Себеби биз булар кылган нерсени кыла албай атабыз. Бирок булар биз кылбаган нерсени кылып, Кыргызстан желбиреп атат. Иншалла кийинкилер дагы ушул нерсени кылып кетсе. Дем берип туруш керек, Шу деген атка дем берет дейт. Баарыңыздарга Аллах ыраазы болсун силерден. Жакшы. Келе, дагы жаштардын ойуну калды. Эми Сулуу Маймактан Айдар деген жигит бар. Кел. Айдар. Ассаламу алейкум, туугандар, спортсмендер, байкелер. Барыңыздарга биринчи ден соолук, ушу уюштуруп ушул жакшылыкты баштаган Дүйшөн байкеге, башка Орол агайларыбызга, баардык агайларыбызга ыраазычылык. Ошо буюрса бул нерсе токтобой, уланып, эми биз колубуздан келишинче аракет кылып, башынан бери келип ойноп атабыз. Ушул Аманбаев айылынын атынан чоң сиздерге ыраазычылык, рахмат. Ошо аман болуңуздар ар дайым. Азамат. Бүгүнкү жаштар эртең келечек дейт. Дагы жигиттерден, жаштардан не дейбиз? Ушул Кара Бура ынтымак арта берсин, ынтымакта боло берели. Ушу башыбызды бириктирип, ушинтип жакшы нерсеге үндөп жүргөндөрүңүздөргө рахмат. Ушул Кара Буранын ынтымагынын арасында дагы биздин айылыбыздын ынтымагыбызды кармап жүргөн улук байкебизге рахмат. Ушундай уулду тарбиялап, Кыргызстандын атын чыгарып атканына рахмат. Бар болоюк, ынтымакта болоюк, спорт менен биргеликте болоюк. Кеңешип кезилген бармак оорубайт дейт. Ушинтип жүрө берсек, буюрса келечекте bundan да чоң маселелерди чечип калабыз деген үмүт. Жакшы. Мынакей, азыр ушул эки бала турбайбы? Эки баланын ата энеси бар да. Атасы бул жерде турат. Бул мындай мамлекеттик тараптан колдоолор барбы Дүйшөн байке? Кандай болуп атат? Эми Темирлан жакшы суроо берип калды, мамлекет тарабынан колдоо болуп атабы деп. Азырынча буга чейин мамлекет тарабынан колдоо анчалык боло элек.
бир 5-10 тыйын берип атабы, барбы же жок эч нерсе? Андай болгон жок да, мамлекет тарабынан болгон жок. Мен лично өзүмдүн баламды өз каражатыбыз менен жеткизип атабыз ушу деңгээлге. Рыскелдини да мен билбейт экем, тагыраак атасы билсе керек. Улук мырза барбы? Эми негизи өзү мен ойлойм, Кудай буйруса келечекте мына мамлекетибизде эле ушундай азаматтар чыгып аткандан кийин бул азамат жигиттерибиз биздин мамлекетибиздин желегин желбиретип, мамлекетибиздин атын чыгарып атат. Негизи өзү ар бир мамлекетти дүйнөгө бул спорт менен маданият таанытат. И экономикасы. Кудайга шүгүр, бизде азыр спорт жагынан абдан жакшы аракеттер болуп атат, жаштарыбыз таанытып атат. Маданияттан да таанытып атат. Бир аз гана артка кетип атканыбыз экономикабыз. Мен ойлойм, Кудай буйруса, Кудай кааласа экономикабыз да алдыга жылат. Ушмойдон эле тура бербейбиз. Бул күндөрдө өтөт, Кудай кааласа келечекте Кыргызстан алдыңкы мамлекеттердин бири болот деп ишенем. Жакшы. Бул байке, мынакей, эми спорт деген өтө кыйын нерсе. Ага акча салыш керек, тамак аш бар, башкасы бар. Кандай колдоо барбы жокпу же жеке ишкерлер, депутаттардан барбы? Мен оюмча азыр Кыргызстан өзү аксап турган убакта баягы мамлекетке ишене бербестен ар бир Кыргызстандын жараны, ар ким Кыргызстан үчүн патриот болсо, мен ойлойм Кыргызстаныбыз өнүгүп буйруса, анан өзүнүн спортсмендерине окуу билим бүт тармагына караганга буйруса жакын арада деңгээли жетип калат деп ойлойм. Жакшы, элде болсун. Мынакей, Чыңгыз Бабабыздыкын эл көтөрүп атпайбы? Андыктан элде болсун, сиздерде болсун, анан ушундай жигиттер чыксын деген тилекте. Анда эми жыйынтыктап, аксакалдар, капитандар, жыйынтыктоо сөз кыска. Буйруса барбы жаштардан? Анда уланыба, кел бата берсеңиз бир жакшылап туруп мынакей. Бул жерде мен да бир нерсе айта кетейин. Мына жанатан бери Дүйшөн байке, Дүйшөн агай деп айтып атасыздар. Өзү биринчи мугалим дагы ошо таластан чыккан билесиздер, алгачкы мугалим. Бекеринен Чыңгыз Айтматов атабыз биринчи мугалим деп айткан эмес болуш керек. Анан ар бир айылда ушундай элдин, жаштардын башын бириктирген, жакшылыкта жана ынтымак биримдикте ошо элди баштаган биринчи мугалимдер Дүйшөндөр боло берсе, Дүйшөн агайлар боло берсе, анда ошол айылдар бардыгы өнүгүүдө, жакшылыкта болот, ийгиликте болот экен да. Ошон үчүн Дүйшөн агайлар бар болсун, ынтымак бар болсун. Ушул иштерди адептин чегинде урушпай, талашпай, сөгүшпөй, адептүүлүк менен, ыймандуулук менен жогорку деңгээлде уюштуруп, буйруса Кара Бура районунда башталган областтык деңгээлде, областта башталган эртең күнү республикалык деңгээлде, керек болсо эртең күнү Орто Азия, эл аралык деңгээлде бир турнирге, кубокко айлансын. Жаратканым ошондой жакшы күндөр бизге насип кылсын. Ынтымак биримдигибиз түбөлүк бекем болсун, керегебиз кенен болсун, түбөлүгүбүз түз болсун. Түндүгүбүз бийик болсун, эгемендүү мамлекетибиз түбөлүк жашасын, жана асманыбызда дайыма байрагыбыз желбиреп турсун. Байрагыбызды мындай баатырлар, балбандар дүйнөнүн 4 тарабына барып, эл аралык мелдештерде, олимпиадаларда, дүйнөлүк олимпиадада желбирете беришsin. Ар бир амал ниетке жараша болот дейт. Кудай буйруса, мынакей ушул ниеттер, тилектер өтө узун алыска ташталган. Ушул жол баштап берип, аккан арктан суу агат дейт. Ушул байкелерибизге дагы ыраазычылык билдирип, Жаштар сүйлөсүн теле долбоору коштошот. Ассаламу алейкум.